саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр радио радиоғармандар. Біз қайрадан кезектеге онлайн брифингте өткөзүп жатабыз бүгүн биздин коногубуз ош шаарынын вице мэри турдиев саипжан эркинбаевич саламатсызбы биздин студияга кош келипсиз урматтуу телекөрүүчүлөр радио кугармандар биздин түз берүүлөрдү сиздер элтр коомдук биринчи канал ала тоо жыйырма төрт пирамида бешинчи канал облустук медиа борборлордо ош тв ынтымак тв кабар улуттук маалымат агенттигинен радио, эл фм биринчи радио кыргыз радиосу миң м эл фм марал фм радиолорунан жана мтерк элтер facebookтагы баракчабыздан элтер маалымат ютуб каналынан угуп көрө аласыздар саипжан эркинбаевич алгачкы эле суроону сизди жарандык коргону штабнын башчысы катары айта кетсеңиз уруксат берилген тармактардын иши жанданганы баарыбызга белгилүү сиздер күн сайын бул ишканаларды анализ кылып жатасыздарбы кандай шартта иштеп жатышат коюлган талаптарды канчалык деңгээлде аткарууда рахмат саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр урматтуу шаардыктар өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз буга чейин ә, дүйнөдө болуп жаткан пандемияга байланыштуу биздин өлкөбүздө дагы өзгөчө абал киргизилген өзгөчө абал киргизилгенге байланыштуу биз карантинде ә, жүрдүк андан кийин бул өзгөчө абал биздин өлкөбүздөн бүгүнкү күндө онунчу майдан баштап алынды өз алынып өзгөчө кырдаал жана карантин режими кирди бул иштеп жаткан ишканалар боюнча мен айтып өтсөм бул 25 бешинчи марттан башталган бул этап этап менен болуп атат бул биринчи этабы 25 бешинчи мартта кырк бир ишканага биз уруксат бергенбиз андан кийин биринчи майдан баштап жанагы такси кызматы курулуш нотариустерге дагы уруксат бергенбиз бүгүнкү күндө үчүнчү этабы башталды десем болот бул үчүнчү этабында бүт лабораториялык ишканалар финансы жактан институттары акча алмаштыруу ломбард курулуш материал базарлар азык түлүк мурункудай эле ошол режимде иштеп келе жатат биз буга уруксат бердик өзүңүздөргө белгилүү болгондой бул эми ишканалардын иштөө тартибин биз өз талап коюп атабыз ошол жердегі санитардык абал болсун деп санитардык абал деген қандай? бул деген ошол жерде антисептиктер болушу зарыл ошол жердегі иштеген мекеме ишканаларда иштеген кызматкерлерге өзүнүн коопсуздугу үчүн бүгүнкү коюлуп жаткан талаптарды сактоо болуп эсептелет ошону менен бирге эле бүгүнкү күндө мен сиздерге мындай маалымат катары айтып кетейин бүгүнкү күндө биз сегиз жүз сексен жети объектти текшерилип бизде атайын мобилдик топ бар мобилдик топто алтымыш беш кишиден кызматкер иштеп атат ошолор сегиз жүз сексен жети объект текшерилип бүт санитардык нормаларды түшүндүрүү иштерин барып жанынан көрүп келишип атат ошону менен бирге эле буга чейин дагы ошол санитардык нормаларды талаптарды аткарылбаган дагы мекеме ишканалардан чыгып атат объектилер будан бүгүнкү күндө он үч объектке атайын айып пулдар салынды элүү e, бир объекттин иши токтотулду бүгүнкү күндө негизи ошол токтотулган ишканалар кайрадан сиздерге кайрылып ишмердүүлүгүн ошол талаптарды коюлган талаптарды толук аткарган соң улантып кете алабы албетте булга койдук бүгүнкү күндө ошол замечание алган мекеме ишканалардын кызматкерлери же жетекчилери бүгүнкү күндө ошол боюнча иш алып барып атат биз койгон талаптарды аткарганда ошол атайын комиссия мобилдик топ барып көрөт ишин уланта береді негізінен такси қызметтері деле ошондой тәртіпте істеп атат да же аларга азыр чектөө алындыбы жоқ такси кызматтарын деле ошол бойынша қалды себебі дегенде бүгінгі күнде өзіңіздерге белгілі болғандай жыйырма биринчи майдан баштап коомдук транспорт қаттамы ішке ашырабыз деп турабыз ошого чейин дагы биринчи майдан баштап такси кызматы ишке кирген такси кызматына дагы ошондой эле талаптар ошол кардарды салып өзүнүн жеткизген жерине жеткизип кайра ошол таксини өзүнүн жанагы дезинфекция иштерин аткарсын деген талап менен иштеп атат эки кишиден ашыкча адам салып жүрбөө жарандарды рахмат дагы эле суроого келе турган болсок бул салык маселеси боюнча маселелер көп айтылып жатат салык жыйнонун акыркы көрсөткүчү ош шаарында кандай болду канча сомго же канча пайызга аз чогулду шаардык бюджет эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой бүт бүгүнкү карантинге ушу өзгөчө абалга байланыштуу биздин салык төлөөчү ишкерлер бүт баары ишин токтотконуна байланыштуу ош шаарында жергиликтүү казынага салыктын келіп түшүүсү кескін төмендеп кетті. мына л апрель айын эле айтып берсем салықтың аткарылышы 37 жети пайызды түздү да апрель айында анан да эми бұл деген апрель айына бізге мындай тактап айтканда бир жүз миллион сом план жеткізілген, акча топтоо боюнча аткарылышы отуз жети бүтүн миллион сом ақша келіп түсті негізінен он биринчи майдан тарта рұқсат берілген ишканалардын иштеп баштоосу менен қазынаны да толтыру толтуруу мүмкүнчүлүгү артабы бұлардан қандай божомол күтүлүүдө Бұлардың ишке киришүүсү менен салық төлөө ә, шаар қазынасын толтыру қандай болушу мүмкін? эми азыр биз эми бүгүнкү күнгө чейин ушул абалда турдук бирок албетте ар бир мамлекетке ошол ичинде эле биздин ош шаарыбызга дагы биз экономика боюнча экономикабызга көз чаптырып экономикабызды алдыга жылдырбасак болбойт себеби дегенде бүгүнкү күндө бүт биздин шаарда болуп жаткан соц объектилердин курулуп жаткандары бүт ошол салыктын эсебинен жергиликтүү бизге түшкөн салыктын эсебинен болот ошондуктан биз бүгүнкү күндө азыр ә, такай иш алып барып атабыз ушул салыкты кайрадан ә, бир жандандырып казынаны көбөйтөлү деген максатта бул албетте мына ал биз азыр бүгүнкү күндө уруксат берген ишканалар жеке ишкерлер курулуш материалдары базарларга патент менен иштеген ишкерлерге уруксатты берип атабыз буюрса бул сөзсүз өзүнүн жыйынтыгын берет рахмат социалдык тармактарда көрүп атабыз эки күндөн бери шаарга кирүү жарандардын өтө көбөйгөндүгү байкалып атат мисалы фуркат айылынан кире берген постто узун кезек күткөндөрдү көрүп атабыз кара тараптан баткен тараптан келгендердин өтө көптүгү байкалууда бул шаар сыртындагы блок канча жерге орнотулду блок посттор жана ал жерде шаарга кирүү тартиби текшерүү кандай жүрүп жатат буга чейин деле өзгөчө абал режиминде бизде шаарга кирүү боюнча 8 пост орнотулган бул 8 пост бүгүнкү күндө дагы иштеп жатат шаарга кирүү тартиби мен эми маалымат катары айтып коеюн бүгүнкү күндө өзгөчө абал алынган алынды бирок өзгөчө кырдаал кирди өзгөчө кырдаал киргенде дагы республика боюнча төрт Аймақта қалды да карантин режими Бұл бишкек шаарында ош шаарында жалал ә, абад областынын чаткал районунун камыш кыя айылдык и ә, нарын облусунун ат башы районунда ошондуктан мен бүгүнкү күндөгү мына региондордон келген жарандарыбызга мекендештерибизге айтып кетет элем бүгүнкү күндө биздин ош шаарында ә, карантин режими бар ошондуктан биз бүгүнкү күндө дагы региондон келген жарандарды күчөтүлгөн тартипте карап өткөзөбүз бул эми мынндай дагы суроолор болуп атат биз айыл ә, чарбасына керектелүүчү ә, тетиктерди алыш үчүн келдик деген дагы жарандар болуп атат да бизде шаарга киргендеги мен ошолорго дагы эми бирок муктаждык болгон үчүн келип атат албетте бирок муктаждыгы жок дагы жарандар келип атат Мақсаты жок дагы шаарга келип эмне болуп атат экен шаар кандай болуп атат деген дагы жарандарыбыз жок эмес да ошондуктан мен кайрылып кетет элем ушул автотетиктерди алыш боюнча дагы ар бир региондордо ачылган магазиндер бар бүгүнкү күндө мына санарип өнүгүш өнүгүп кел ошондуктан бул онлайн же неме түрүндө дагы бир берүү кызматы бар да бир магазинде саткандар запчасть саткандардычы ушуну дагы өздөрү бир уюштурса биз үчүн жакшы болмок рахмат ал эми бүгүн дагы байкалды шаардын ичине дагы көзөмөл күчөтүлүп блок пост сыяктуу атайын жайлар уюштурулганычы бул кандай максатта коюлду жана шаардын ичинде жарандардың жүрүүсүнө кандай документтер талап кылынат же кандай тартип менен жүрө алат бизде бүгүнкү күндө ошол шаардын ичинде шаардан сырткарында сегиз пост шаардын ичинде буга чейин жыйырма үч ички посттор иштеди да бул ички посттор бүгүнкү күндө дагы ошол тартибин улантат жүрүү тартиби ар бир мекемеде иштеген іш, ишканадагы иштеген кызматкер өзүнүн иштеген жеринен өзүнүн тастыктоочу справкасын алыш керек эгер университетте иштесе ошол университетте иштейт де деген өзүнүн тастыктоочу документин справкасын алып алыш керек анан мен дагы учурдан пайдаланып айтып өткүм келет бүгүнкү күндө ошол мамлекеттик жана муниципалдык мекеме ишканада иштеген кызматкерлер эгер бир ишканада жыйырма киши болсо өздөрү справкасын толтуруп ичинде тизмесин толтуруп ошол отдел кадрына берсе биз азыр салык кызматына ушундай тапшырма берип атабыз ошол салык кызматында дагы жанагы күтүүлөр көбөйүп кетип атат деген мындай болуп атат бүгүнкү күндө биздин салык кызматында андай очередь жок жети сегиз неме иштеп атат айнекче барып ошол жерден бир ишканадан бир эле киши барсын деп талап коюп атабыз анын бар жогу салык кызматына барып мындай неме печатын бастырып келсин деген милдеттемени алдык жеке тараптарга да эле ушундай жеке тараптарда бүгүнкү күндө жеке тараптар патент менен иштеген ишкерлер бар ошолор өзүнүн өзүнүн жанына өзүнүн тастыктоочу документин алып алсын бул деген эме паспорт и ошол патенттин кааласа оригиналын кааласа көчүрмөсүн алып жүрсө болот рахмат негизинен өзгөчө абал алынгандан кийин уруксат берилди көп ишканаларга андан сырткары азык түлүк саткан дүкөндөрдүн иштөөсүнө дагы мүмкүнчүлүк берилип келген буга чейин булардын иштөө убактысы кандай кечки тогузда токтош керекпи он экиде токтош керекпи же чектөө жокпу бүгүнкү күндө мурун буга чейин өзүңүздөр билесиздер өкмөттүндөгү штабтың атайын чечими келген Бірінші майдан он биринчи майга чейин берилген ишканалардын убактысы чектелген мисалы үчүн ошол курулуш компаниялары же болбосо ошол дүң соода жүргүзгөн немелер жетиден жыйырмага чейин ноль жетиден же болбосо тогуздан он сегизге чейин парикмакерларга азыр бирок бүгүнкү күндөгү андай чектөө жок дүкөндөр дүкөндөр тараштар иштей берсе болот убактысын чектебей убактысын чектебей иштей берсе болот рахмат бирок эми ушул иштей берет экенбиз ушундай деди деп буну бир өздөрүнө бир неме катары кармабаш керек суранып кетет элем себеби дегенде бүгүнкү күндө биздин ош шаарында же өлкө боюнча бул вирус жок болуп бул оорудан арылып кеттик бизге боло берет деген түшүнүк болбош керек себеби дегенде бизде дагы бүгүнкү күндө дагы коркунуч бар ошону ар бир жаран өзүнө жакын алып өзүнүн коопсуздугун сакташ ар бир жарандын милдети деп эсептейм рахмат сизге жыйынтыктоочу сөз берели анда урматтуу шаардыктар урматтуу мекендештер бүгүнкү күндөгү буга чейин дагы биздин медицина қызматкерлерін өкмөттүн жергиликтүү бийликтин койгон талаптарын аткарып үйүңүздөрдө олтуруп жакшы режимді сақтап бердіңіздер мен ойлойм бүгінгі күндө дағы ошол өзүбүздүн тәртіпті жақсы сактагандыгыбыз үчүн биз өзүбүздүн сабырдуу экенибизди биз өзүбүз мынндай кыйын калк экенибизди тастыктадык окшойт ошого байланыштуу бүгүнкү күндө мына оорунун қатталғаны бүгүнкү күндө биздин ош шаарыбызда азайды бүгүнкү күндө бұл оору менен жаткан үч эле жараныбыз бар буюрса алар дагы жакынкы араларда чыгат ошондуктан урматтуу шаардыктар мен айтып кетет элем бүгүнкү күндө балдарыңыздарды мектептер өзүңүздөргө белгилүү болгондой онлайн режиминде окуулар болуп атат анан чектөөлөр алынды деп бүт баарыңыздар балдарыңыздарды же болбосо жөндөн максатсыз көчөгө чыгарбаңыздар деп суранып кетет элем бир үйдө мамлекеттик ишканадабы же мамлекеттик муниципалдык мекеме ишканада иштеген гана кызматкерлер үйдө иштеген гана киши өзүнүн ишине туура барып туура келсин деген чакырыкты чакырып кетет элем талап дагы буюрса ушундай болот бизде рахмат сизге урматтуу телекөрүүчүлөр урматтуу радио угармандар биздин түз берүүлөрдү элтер коомдук биринчи канал ала 24, жыйырма төрт пирамида бешинчи канал облустук медиа борборлордо ош тв ынтымак тв кабар улуттук маалымат агенттигинен эл фм биринчи радио кыргыз радиосу миң кыял эфм марал радиолорунда жана МТК элтер facebookтагы баракчабыздан элтер маалымат ютуб каналынан угуп көрө алдыңыздар бүгүн биздин суроолорубузга ош шаарынын вице мэри турдиев саипжан эркинбаевич жооп берди саламатта қалыңыздар